Арбаңдар, ардактуу теле көрүүчүлөр, кутмандуу угуш убак кечиңиздер менен. Чайдын сырын чайлашкан адам билет дейт. Бүгүн да мынушул биз сиздер көрүп жаткан чай үстүндө сырлашуу программасында кадырлуу коногубузду чакырып, чай үстүндө чайлашып, жылуу сөз, жылуу маек курмакчыбыз. Ал эми биздин мынушул берүүбүздүн башкы демөөрчүсү, өзүңүздөр билгендей, эң даамдуу, эч кандай кошулмасы жок кениялык Пиала Голд чайы. Мынушул мыкты чайды сиздерге дагы сунуштайбыз. Мынушул биздин чайды ичип, биздин программаны толук аягына чейин көрүңүздөр. Бүгүн дагы биздин куттуу студияга кадырлуу меймандарыбыз келип отурат. Буйрузу алдыда тааныштырабыз. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд чайлоо сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Маданият өнүкпөсө мамлекет өнүкпөйт дейт. Ошол маданият тармагына өзүнүн салымын кошуп жүргөн агай эжекелерибиз көп. Алардын катарында бүгүн дагы биздин куттуу студияга мына жакындан баштап ушул маданият чөйрөсүнө аралашып, ыр жазып, оон жаратып, мыкты-мыкты маданиятка кызыгуусун күндөн күнгө арттырып аткан агайыбызды чай үстүнө чакырып, ал менен бирге баарлашалы деп отурабыз. Бүгүн студияга кайсыл мейман, кайсыл конок келди деңиздер. Таланттуу агайыбыз Кошоков Талайбек агай студиябыздын коногу. Ассалам алейкум. Талайбек агай, кош келиңиз. Таныштырганда эле айттым, эми агай жакындан баштап оон жаратып калды, жакындан баштап ырга жакындап калды. Эми адегенде биздин көрүүчүлөр менен амандашалык, анан кандай себептен ушул маданиятка жакындай баштадыңыз, күндөн күнгө жакындап атасыз, ошол боюнча кененирээк баарлашалык. Эми бул жанакы маданият дегенде бул баягы бул адамдын өзүндө болот экен да. Туулгандан баягы бирдемени орустар айтып коет, у тебя заложено дейт да. Сен демек сенин жаштыгыңдан ошол сенин ичиңде ошол өсүп келеаткан талант болот экен да. Мындай алганда ар бир кишиде болот окшойт, анан ошону чыгара албаган кишилер көп. Көпчүлүгүнүкү ошол бойдон, ошонусу эметти сыртка чыкпай өтүп кеткен кишилер бар, анан өмүр бою аракет кылгандар бар, бирок жана дух жетпеди дегендей болуп жүр. Анан ошолордун бири мен жаштыгымда уй алып жүрүп, ырда десе ырдабай. Менин көбүнчө ушул жаштыгымдан эле Жолдошбек агайдын ырларын ырдап чоңойдук. Эми ал убакта могул аккордеон ойногон четкен билбейт элем, себеби дегенде колдон келбейт деп ойлойт элем. Эч кармагандан да эметпейт элем, кармабайт элем, эме колумдан келбейт депчи. Анан ырдап эметип жүрчү элек, эми баягы эстрадный ырларда ырдап, өзүнүн достор шенелерде ырдап жүргөнбүз. Анан мындай кийин бир аз чоңоюп институт бүтүп калгандан кийин, анан кийин жумуш менен алек болуп, көп жыл бул тармакка кайрылбай, эми анча мынча болсо жумуштагылар менен, коллегалар менен ырдап, анча мынча ошентип жүрүп, бул жумуштан бошоп үйгө отуруп, анан бул нерсе анан өзү кайра эмете баштайт экен да сени. Тынчын койбой, жүрөктөгү эме чыгат экен, тынчын койбойт экен, бул сенин ырдашың керек, ырда деп. Анан ошо чоңойгондо аккордеон кармап, аккордеонду үйрөнүп көрөйүнчү деп, анан кийин досторду, инилерди чакырып, аккордеон ойногондорду чакырып, өзүм шеринде уюштуруп, анан ошол жерде отуруп, ошолордон карап, анан ошентип атып чоңойгондо, жаш чоңойгондо мен 47 жашымда биринчи жолу кармадым да аккордеонду. Анан ошол ошодон кызыгуу башталды. Ошодон бери ошол аккордеонду кармап үйдө биринчи кармап ойногондо үйдө кыңкылдатып баары жаман көрчү эле. Болдучу эми могу жада түрдүң дегендей болчу. Анан бир аз анан кийин анан үйрөнүп ырдап калгандан кийин анан үйдөгүлөргө да анан жага баштадым. Жага баштадым, жакшы нерсе турбайбы депчи. Ошентип ошол ошол чыгармачылык деген нерсе бул тиги түпкү жүрөгүңдө болсо акыры барып сүрүп чыгат экен деген эме да. Анан биз мен мурда ойлогом, мен ушул иштейм, мен жөн эле мындай өкмөттүн кишисимин деп эле иштеп жүрчү элем да. Мен врач болуп иштеп жүрдүм, анан врач болуп иштеп жүрүп туруп эмнегедир мен жаштыгымдан юрист болом дегем да. Юрист болуп иштейм деп биз убакта барып туруп институтка тапшырайлы деп, юрфакка келип тапшырайлык десек, ошол убакта жаңы мыйзам кирип калып, 2 жыл стаж болмоюн албай турган болуп калыптыр да. Окууга. Анан келип аякка кире албагандан кийин, анан кийин мен атамдын кесиби врач эле. Стоматолог эле, анан атамдын кесибин алайын деп, анан кийин стоматолог. Тиш доктор. Институтка тапшырып, анан тиш доктор. Анан ошого
барып тапшырып ошол институтка өтүп калып ошондон кийин врач болуп калдым анан. Врач болуп аны бүтүргөндөн кийин анан 6 жыл иштегенден кийин анан кийин кайра барып кайра юристке окуп жаңыдан анан. Ошол 6 жылдан кийин юрист болуп кеттим. Ошон менен 15 жыл юрист болуп иштедим. Ошол убактарда эми баягы иш деп коёт, мамлекеттик иш, баягы чарчап барасың үйгө. Анан ал жерде аккордеон кармап бырдаганга деле негизи убакыт болбой калса керек. Анда болбойт, анда эметпейт эле. Анча-мынча баягы эмелер достор менен отуруп калсаң же коллегалар менен отурсаң ошол жерде анча-мынча ырдагандар болсо кошулуп ырдап ошолор менен анча-мынча ошол ырдап койчу элек. Бир жумада бир болсо. Жок, ал бир жумада болбойт эле. Бир айда бир болуп калса болуп, ошондой болуп, ошондойду ырдабасаң башка эме деле болбойт эле. Анан мен ошондо жумушка киргенде, жогору кеңешке киргенде бир менин группалашым бар эле, экөөбүз чоо окуган. Ошол ошол жерде иштейт экен, ошол ырдачы эле. Анан ошого кошулуп жүрүп, ырдап жүрүп, анан кайра ошол ырга баягы эмет, ырчылыкка эмет. Анан көрсө кайра ырдаса болот экен деп. Кийин ошол жумуштан бошогондон кийин үйдө зерегеткесиң анан баягы. Ошол спорт болуп калат экен, анан хоббилер бар. Мен хоббим ошол лыжа тебем, кышында көбүнчө чыгып алып жакшы көрөм ошону. Анан аккордеон кармадым. Аккордеон кармадым анан. Ошодон бери анан ушул аккордеонду муну жаш өткөндө үйрөнүш аябай кыйын болот. Кыйындыктар менен үйрөнө атасыз. Жаштар деле кыйналып үйрөнсө керек экен, бизге караганда жеңилирекпи дейм да, жаштыкта жеңилирек. Себеп дегенде баягы жаш адамдын, жаш балдардын мисалы аккордеон колунун баягы ийкемдүүлүгү бат-бат басып, анан бизде деген эми баягы жаш өткөндөн кийин колу катып калат деп коёт. Негизи эле баягы эми жаш балдардын алып кетүүсү оңойроок болот да, баягы ошол жерде окуса, мисалы улуттук консерваториядабы, Бешеналиевадабы, алар шык турак болот да. Анан жаш өтүп калгандан өзүңүз айткандай, чын ошол нерсени алып кетиш, дароо эле бат чертип кетиш, бул аябай бир кыйынчылык жаратса керек. Ооба, аябай эле көпкө эле жүрдүм. Баардыгы мен досторум жанакы мен үйрөнүп жүргөндө мындай карап айтат экен да. Ушул кармабай эле койбо. Чында ошентип мен үйрөнгөндөн кийин айтып берип атат мага. Ага чейин мен башында ушинтип кыңгылдатканда айтат экен да. Ушул кармабай эле койбоду да ушуну, жөн эле койбоду ушуну. Азыр достордун көз карашы кандай? Эми азыр алар ошолор өздөрү айтат, биз ойлогон эмеспиз, ушу сен чоң ойгондо ушу киши аккордеонду ойноп чертип кетет деп ойлогон эмес экенбиз. Эми сен биздей эле чертип, биздей эле ырдап калдың эми азыр деп. Алар эми жаштыгынан ойноп чертип ырдап жүргөн балдар да. Жакшы, Талайбай экен. Мына ошол достор мүмкүн азыр биздин эфирди көрүп аткан болуш керек. Анан урматтуу достор, Талайбай экен бизде студияда. Өзүңүз айтканыңыз, ошо бала кезден Жолдошбек Мамажановдун ырларын көп ырдадым, ошол адамдын ырларын сүйүп ырдап жүрдүм депчи. Азыр мындай кылалы, биздин жалпы көрүүчүлөргө бир ошол агайдын бир жакшы оюна жаралган ырлардан аткарып бериң. Анан кийин кебизди улайлык. Мен анда эми баягы азыраак ырдалып жүргөн ырларынан ырдап берейин. Бирки эми калган ырлар көп эле ырдалып жүрөт. Майрамдык белек деген ыры бар, ошону ырдап берейин. Гүл таппадым сол бой турган гүлзарларды кыдырып, түр таппадым оңбой турган кара берем кызыгым. Түр таппадым оңбой турган кара берем кызыгым. Гүл сунсам да майрамында ал гүл бир күн таштала. Жыл өткөнсөң ушул майрам кайрадан баштала. Жыл өткөнсөң ушул майрам кайрадан баштала. Най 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 най. Элек алып берсем дагы балулугун каалайсың,
Jılaylanıp mayram gelse, canı bilik samaysın. Jılaylanıp mayram gelse, canı bilik samaysın. Könüldüm elegimdim, öp kıdır öp tabandı. Gündör gelip cep olgası, bilek bir bey kalandı. Gündör gelip cep olgası, bilek bir bey kalandı. Nay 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 nay. Artık görüp bileklerden süyü gülün arnadım. Irdap berem kapa bol bol mayrın sayın ardağı. Irdap berim kapa buldu mayrın sayın ardağı. Gül izdemeyi gülzarlardan kaptım okşaydı üzüldü. Irdap berim kapa buldu mayran sayın ardağım. Irdap berim kapa buldu mayran sayın ardağım. Gül izlemeyi gülzarlardan taktım ok şaytözümdü. Irdap berim kapa buldu mayran sayın ardağım. Irdap berim kapa buldu mayran sayın ardağım. Nay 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 nay. Ой, мәле қол чалғар болсын. Абдан соны чығарма екен шындығында. Баяғы бұндай қарап отырсам, аккордеонды жаңа үйренген адамдай емессіз. Мұрда ле. Шертіп жүрген адамсыз. Қазір мен біраз ошол өзімді өзім неме қоштап тұрған болып қалдым онан. Эми анчамча болот, анчамча да өзгөрүп неме адашып кеткендер болот. Туура, эми ал баягы такшалган деле бир музыканттарбы дейбизби, аккордеончулар дейбизби, же оончулар дейбизби, адашып калган киши болбойт да. Баягы айтып кот жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс тияк болбойт депчи. Бирок сиздин чертишиңиз абдан жакшы. Эми баягы жаш кезиңизден эле бир аккордеон чертип жүргөн музыканттарда эле чертип атасыз. Ооба, ошентип айтышат, ошондой деп айтышат. Баягы актан арттан суу агат дейт. Өзүңүз айтып калдыңыз, атам врач болчу, анан тартып менин кесибим да врач болду. Негизинде мен юрист болгум келчи депчи. Анан эми мүмкүн атаңыз жакта жок болсо, ушул маданият жагына бир өнөр, таланттуу адамдар апаңыз жактан болгонбу? Негизи эле негизи атам бала кезден ушу жүрөк багыл маданиятта ыр деп согуп калды атпайсызбы? Ооба, бул мындай бул ыр тарабы, бул маданият тарабына мындай эме болгонун себеби дагы мен атам өзү өтө ырды жакшы көргөн. Өтө компанияны жакшы көргөн. Өз ырдайт эле. Анан эми атамдар куракта Ырыспаев Кадыровтор менен тең киши болгондо ошолор менен чогуу жүргөн экен бир убакта. Ошолордун ырларын ырдачы эле. Анан Жолдошбек Маманжановдун да иниси болчу эле да. Дайым үйгө чакырчу эле. Баягы өздөрү эметсе азыркыдай баягы отурсак ырчылып чакырып ал убакта ырчаз эле. Ооба да. Ал эми ошол иниси болот эле. Үйгө чакырып бир досторун чакырып анан дайым ырдап берет эле. Ошон үчүн ошол Жолдошбек агайдын ырларын көбүрөөк эметкен экенбиз. Кулакта калгандардын көбү ошол. Ошону угуп жүрүп ошол убакта. Өтө ошон менен мындай чоңойдук да. Жолдошбек агайдын ырлары менен чоңоюп анан кийин чоңойгондон кийин институтту окуп институтту бүткөндөн кийин анан Бектин ырларына өттүк. Анан көрсөк кийин барсак бир аз чоңойгондон кийин карасак Ырысбай Кадыров деген бар экен. Асан Калыев бар экен. Керимбаев дегендер бар экен анан аларды кийин
Эми ушул барып-барып өзү баягы жакшы оончу ким экен, жакшырчы ким экен дегенде бул ушул чөйрөгө киргенинден кийин, ушул аралашкандан кийин билет кесинде залкар оончу ким экен деген. А жаштан эмне бирөө келип урдасыл, о сонурду айткан ушул жакшы экен деп жүрө берет элеңде, укканыңды ба кимге аралашкан угуп аралашып жүрсөң ошол, кимди угуп жүрсөң ошонуку жакшы экен деп жүрө берет экенсиң. Азыр айтып калат да баягыл кээ бир кырчыларды карасаң бала баягыл той ырчысы депчи. Тойго ылайыктуу баягы шаң шөкөт, билетме ырларды, а чындыгында келгенде ошол залкар акындар, залкар оончуларыбыз Ырысбай, ошол Жолдошбек Мамажанов, Асангалы Керимбаев, анан кийин келе мына Жаныш Кочкоров агайлардын ырлары чындыгында баягыл кулакка сиңимдүү, угумдуу, а? Ооба. Анан эфирден тышкарыдагы агай айтып калдыңыз, ушул убакта клип тартырганга жетишип атам, жаңы бир иштерди кылып атам депчи. Бул азыр сиздин мен байкашымына караганда ушул жакшы эле киришип атсаңыз керек ушул жумуш менен. Өзү чынын алганда меники эми хобби эле бул. Мындай бир эми баягы хобби дегенде айтып кеткенде хобби болсо барып бир жакшылыкты ырдап коюу. Анан эми сиз азыр чыгармачылык менен клип тарттырып аткан деген. Ооба. Клип тарттырган эми бул бир эстелик экен да. Кийин баягы барып эми кайсы киши болбосун, сен болосуңбу, мен болом, барып картаябыз деп. Туура. Анан клип тарткан деген бул эми сүрөткө түшүп койгондой эле экен да, кийин картайганыңда же болсун, кийин чоңойгон же болбосун, балдарың, неберелериң чоңойгондо көрө турган нерсе экен. Анан бир аз колдонурдап эмет келгенден кийин эми клип тарттырып койсоң жакшы нерсе экен да. Жакшы. Өзүң эле эмес, элдер угат экен. Анан өзүң үчүн деле бир мындай эме мотивация болот экен дегендейчи. Жакшы. Баягы тамаша сөз бар эмеспи тиги? Милицияга түшкөндөн көрө клипке түшкөн жакшы депчи. Ашыгарындай баягы жашта кезде жалындап турганда жакшы ыр жаратыптырсыз. Анан ал ырдын обону сөзү кимге таанык же өзүңүз жазгансызбы? Мен өзүмдүн обонумду, клиптеги жок, клиптеги меники бүт аткаруучу катарымын. Мен өзүмдүн обонум эми чыкты. Азыр мен аны бир эле ошону силерге буюрса аткарып берем. Буюрса. Аны баягы мындай музыкасы жаралып калып, анан кийин сөздөрүн бир эжеге жаздырттым. Бир эжекем бар эле. Анан ошол бул эми баягы сен айткандай шустрый ыр, баягы тойго ылайык ыр. Муну баягы жана сен айтып кетпедиң ба, азыр кырлар бүт ошо тойго ылайыктуу деп. Өз той ошону талап кылып аткандан кийин жаштар бүт ошол ырларды алып, анан ошол ырларды деп атат. Анан кийин жанакы чоң залкар ырларын, ырчыларын, эмелердин ырларын эми анын көбүнчө отурган жерде бир жер концерт бергенде же болбосо өзүн ошол өзүнө ылайык эмеси бар да, анын да көрүүчүлөрү бар, анан аларга карап тойдо эми алар көбүнчө эметпейт, тырдалбайт, себеби жаштар бүт эле бийлейбиз дейт да. Анан ошон үчүн той ыры деп ошентип болуп чыгып калды той ыры. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушул биздин агайдын жаңы эмгеги, жаңы клиби десек болот. Бүгүн биздин 7-нчи каналдын алгачкы жолу берилип жаткан чагы. Ошондуктан мына ушул клипти көрөлүк, анан кийин маек үзүлөн талга. Балам, жакшыга жанаш, жамандан адаш. Yaşam işte balızda Çomot ibay Dayat karbeyi barışkan Ağın göktü Aktayın de bulunar Dilim üçün Çarışkan Koyun
Үйбүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үйбүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Цейлон сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд. Чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Залкар оончулар, ошо залкар акындар менен иштешкен да. Ооба. Алар баягы ошол клиптеби, же ошол ырдыбы, же ошол овондубу текшертип, а? А сиз да ошондой болуп акындарга кайрылып турасызбы? Мен ондай ыр жаратайын дедим эле. Мүмкүн эне жөнүндө, бала жөнүндө, мекен жөнүндө болсо бир. Мен эмелер көп да, баарында азыркы мындай атактуу ырчылардын баарын эле тааныйм. Инилерим болот. Анан бул чөйрөгө келгенден кийин айла жок баары менен таанышат экенсиң. Көбүн эле тааныймын. Бүтүлө анан ошолорго угузамын, барам, же ушундай овончук эле мен да бир овон чыгарсам болобу деп барып угузамын, көрсөтөмүн, айтам десем, анан алар эмесин бергенден кийин жакшы эле экен, чыгарыңыз, эмне чыгарбайсыз дегенден кийин анан кийин мейлен бир чыгарып көрөлү деп анан ошого анан сөзүн алып, сөзүн жаздыргандан кийин кайра угузуп, эмалар эл артисти эмгек сиңирген композиторлор бар, композиторлор анан аларга угузуп алар анан кийин жакшы дегенден кийин анан бир бышырып анан кийин көп болду бул 4-5 жыл болду овондон чыккан. Ошондон бери бышып келе жатып, эми мына азыр буюрса силердин эмеңер эфириңерде бет ачар болот. Буга чейин кайсы бир телеканалда бир ырдап бет ачарыны ырдап бердим. Болду ошол мындай ырдап эмет элекмин да. Клибинде чыкты, бирок эме чыгар элекмин анда. Клип да эми бүттү. Жакшы, ошол биз дагы баягы студиядан сизди алгач көрүп атпайлы. Анан мындай карап отуруп ошол маданият тармагына кызыкканыңызга бир суктанып, бир чети ошол жакта азыр өзүңүз айтып калдыңыз, кол бош болгондон кийин жөнөтүрбаш керек, эмгек кылыш керек деп. Жакшы овондор жаратып атыптырсыз. Мүмкүн ал овон баягы айтып коет ургач болсун деп, а? Артынан дагы көп-көп овондор жарала берсин дейлик. Анан азыр ошол өзүңүз жазган, өзүңүз чыгарган овонду жалпы көрүүчүлөргө тартылайлык. Бир көрөлү анда. Өзің болдың өмірдегі мені
менен арбап сапырылган самай чаштары жүрөгүмдү ээлеп чийме каштары гүлдөй назик жан экенсиң күндө жарык таң экенсиң көктө күйгөн чолпон жылдызы Günde nazik can ekensin, günde canın tan ekensin Kökte kıygın, yalnız yangan çolpan yıldızı Hatırışım aytıp tamaşa Sulu cüzün balday tattı sözdür Sezimimdi elev aldın canım sana Günüm bol çubuğday caynama Bağım bol çubul bulu kuşlar sayrana Can ekensin, günde yarın tan ekensin Gökte kıygın çolpon yıldızı Günde nazik can ekensin Günde yarın tan ekensin Gökte kıygın çalgız yangan çolpon yıldızı Günde nazik can ekensin Günde yarın tan ekensin Gökte kıygın çalgız yangan çolpon yıldızı Bol çalgılar olsun Мен билбесем да кошулуп ортагым келген. Алдан сонун чыгарма экен чындыгында. Неме айттың ғой шок ба тойдан айтырам. Алдан жакшы чыгарма экен. Бир кыска нуска суроо болсун. Анан кийин азыркы жаш оюнчулардан кимден көбүнчө таасир аласыз? Мен ошол адамдардын оондор жагы ушундай оондор жаратсам экен деген. Меники көпчүлүк оону Майрамбектики жагат. Майрамбек нырларын көп эметем, нырдайым. Budan bir murda bek nırını da çelim, ışıl ırlarından giyin, sıymık nırlarını da cürdüm anca mınca. Anan hazır bizim özümüzün bayağı canı çıkıvatkan bir dostuz var o onca. Caş emes mi? Kartanlardan, hayra kartanlara kayıp gittim o ömeye. Mavlanov, Mama Rasul, çoğulukkan kanday cakşını. Hırdap kaldık hazır, ne gedir şartka biz ne megecer aşağı çıkıp kaldı ışıl oğun. Anan жаштар нурлар нурда алып айткан чынын айтсам эч Мөмөт көрүп өптүрүм мен чыр дап. Опта көргөн эмес. Угамын бирок мындай эч бир аракет кыл ошону бир урдайынчы деп негедир Мөмөт өптүрүм. Сизде эми баягыл өзүңүздө бир талант бар экен. Бул оончулук биринчи баягыл ооңуз болсо азыр мага мисалы жакты да. Биздин көрүшлөргө да жагып аткан болуш керек. Өздөрүнүн бир жакшы баасын берип аткан болуш керек. Эми мунун артынан дагы бир жакшы оондор жаралат деген үмүттөбүз. Биринчи жолу биздин 7-чи каналда ушул оондорду атсаңыз, ар бир баягыл оондо эле жаш баладай болуп калат деп атпайбы? Анын көзүн карайсың, сөзүн карайсың, бир ооның жагып калса, бир ооның жакпай калат дегендейчи. Ансыңар кандай мыкты оондорду жарата бериңиз. Бүгүн атайын биздин студияга келип отурасыз. Биздин жалпы көрүүчүлөргө бир жакшы маанай тартылатыңызды ойлойм. Атайын алтындай убактыңызды бөлүп келген үчүн ыраазылык билдиребиз. Анан негизи эле чайды жакшы ичесизби? Чайды көп ичпейм чынын айтсам. Андан деп ал, мына ошол Пиала Голд чайынын чайын сизге берелик. Көгүнөн бер анда, көгүнөн. Көк чай берейин. Анан мына ошол көк чайын алып барып ичсеңиз мүмкүн жагып калат болуш керек. Себеп дегенде эң алдыңкы чайлардын бири азыркы убакта ушуну алып барып үй бүлөңүз менен жашнака кылып. Рахмат, рахмат. Мына бул кружкабыз, Пиала Голд чайын ушуга куюп алып. Ой, рахмат. Анан биздин эфирлерди ар дайым калтырбай көрүп, рахмат. Биздин студияга келип туруңуз. Анан бир эркин микрофон болсун, андан соң эфирибизди жыйынтыктайлык. Рахмат, могу белеңерге чоң рахмат. Мен өзү чайды көп ичтилем, көк чай ичтилем. Акыркы жылдары эмнегедир суу ичкен пайда дегенден бери суу жалаң суу гана ичип алдым да. Сиз чайды биринчи көрүңүз эми. Эми буюрса сөзсүз ичебиз. Муну силер белекти анан кийин аны эч калтырбаш керек. Муну кружкасына куюп ичип көрүш керек. Бир кандай чыгат экен деп мүмкүн бөлөкчө чай.
Hem sizlerge de çok rahmat, Allah razı olsun. Şu istep çakırıp şu konup bulup gitsin dep sıylaganlarga da çok rahmat. Menem kalorum şu sizlerin önüp ösövergile şu telekanallarda dalay dalay oyuncular, dalay dalay bilimdüü, ilimdüü kişiler kelsin. Uşul daim dastır konuğlar şunday jayık bolsun. Bilenger daim çöntöngörde bolsun degendey. Uşuntüp силердин каналды угуп жүрөт элем, эмнегедир эч бир мындай болуп турда бир келгенге мындай эми буйруса чогуу иштеп турабыз бир насип болуп келип калдык. Ошол дайыма баягы өзүн айтмакчы, сен ургачы деп койдуң да ошондой канал болсун, өзүнүн артынан дагы канал ачыла турган өзүнүн артынан чоң-чоң мындай биздин кыргыздын элине жара эме пайдасы тие турган каналдардан болсун ушул силер. Жаш эмелер экен бүт пыяктан иштегендер. Силерге ийгилик. Рахмат. Өнүп өсүшүңөрдү каалайбыз. Рахмат сизге дагы алтындай убактыңызды бөлүп, бүгүн биздин көрүүчүлөргө бир өзүңүздүн жагымдуу чыгармаларыңызды тартылып берген үчүн ыраазычылык билдирели. Ар дайым келип туруңуз, эшигибиз ачык сиз үчүн. Кучак жайып тосолобуз дегендей адрести көрүп алдыңыз кайтыгында. Ардык телекөрүүчүлөр, сиздер чай үстүндө сырдашуу программасын көрдүңүздөр. Бүгүн бизге таланттуу агайыбыз Кошоков Талайбек байке келип өзүнүн чыгармаларын тартылады. Агайды оончу деп да койсок болот экен, себеп деген өзүнүн оондоруна таандык жакшы чыгармалары бар экен. Буйрузу ар дайым ошол 7-нчи канал менен тыгыз байланышып келип турса мыкты-мыкты оондорду сиздерге тартуулап турабыз. Биздин 7-нчи канал ар дайым ушундай элден чыккан элдик таланттарды колдоп келет. Ар дайым биздин элдик таланттар өнүп өссүн дейлик. Алардагы чыгармачылыкка салган чыйыр жолу байсалдуу болсун дейлик. Бүгүн чай үстүндө сырдашуу программасы менен мен Бакыт Өмүрзаков болдум. Силер менен коштошобуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруп бар болуңуздар.